Мен Усупаева Айзанамын, Военно-Антоновка мектеп гимназиясынын окуучусумун. Азыркы мезгилде сегизинчи классты бүтүрдүм жана ошондой эле экинчи балдар музыкалык мектебин дагы бүтүрдүм, төртүнчү классын бүтүрдүм. 2-3 жыл болуп калды ырдаганыма, алтынчы класстан баштап ырдадым. Ыр менен Бишкек ичинде эле көптөгөн конкурстарга катышып жүрөм. Анан өзүбүздүн дагы конкурсубуз бар, бул Чүйдө «Сары Өзөн чолпондору» деп аталат. Ошол жерге эки жолу катыштым, эки жолу тең место ээлеп, орундарды ээледим. Ушул жылы эле, 2015тин жазында, Россиядагы Орелдо өтө турчу «Дельфийские игры» деген бар, ошол конкурска катышып, дипломант болуп келдим высшее вокальное мастерство жагынан. Ушул Азаттык радиосуна «Кыргыз жери» деген ырды ырдап берсем. Кыргыз жери, сенден өнүп өскөнмүн, көңүлүмдө көптөн жакын көргөнмүн. Эс тарткандай сени ирет кыдырдым, мейкин талаа, бийик тоолуу төрлөрүң, кыргыз жери, кыргыз жери, кыргыз жери, сенден өнүп өскөнмүн.